Урматтуу дыйкандар, кызылча, картошка, томаттан жакшы мол түшүм алуу үчүн Байдыйкандын агрономдорунун кеңеши менен кийинки жер семирткичтер сунушталат. Жерди айдатардын астында биринчи суперфосфаттын өзүн 500 килограммга чейин берип туруп айдатса жакшы болот. Болбосо калийден 100-150 килограммга чейин берип, анан 300 килограммга чейин амафостон берип туруп айдатып жерди даярдаса жакшы болот. Андан кийин болсо кошуп себүүдө кызылча, картошкага азот, фосфор, калий камтыган жер семирткичтерди беребиз. Бул диамофоска жана нитромофоска. Нитромофоскадан экөөнөн тең 300-350 килограммга чейин кошуп сепсе болот. Кызылча, картошкага дагы и томатка дагы ошондой көлөмдө кошуп сепсе болот. Өсүп чыккандан кийинкисинде селитра берилет же карбамид берилет. Көпчүлүк учурда биз томатка карбамидди сунуштайбыз. Карбамид 150-150дөн 200 килограммга чейин берсе болот. Картошканы дагы өсүп чыккандан кийин түптөгөндө селитра же карбамид берилет. Картошка кызылчаларга болсо бул уже 300 килограммга чейин берсе болот. Селитраны дагы, карбамидди дагы. Ушундай агротехнологияны туура жана так сактап колдонгон дыйкандар күзүндө мол түшүм ала алышат.